Ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кубар каналыбыздын катталуучулары, биздин жылкы сүйүүчүлөр, сайыпкер балбандар, баарыңыздарга айтылуу ноокат жергеси, тактап айтканда, Бел айыл аймагы, Кайра Агач айылынан салам айтамын. Кайра Агачтан Залкар акадан мына ушундай бир өспүрүмдөр сатууга чыгып атат экен. Залкар ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, Кудайга. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүкүр. Бул өспүрүмдөрдү сатууга чыгардыңыз. Кудай кааласа. Жакшы, биринчиден, базарыңызды берсин. Эми бул биринчи маалыматын бере бересиз, каны боюнча, породалар боюнча. Каны боюнча бул энеси дончак. Биринчидеги. Атасы полтияш айгыр. Полтияш. Мынанын атасы дагы, энеси дагы дончак. Аркынан. Мына торутай, бул тракен. Аркадагы тору. Онун жанындагысы мына буденский. Буденский, мына кетип аткан, э? Ооба. Мына буден, мына тракен. Жакшы. Булар качан келди, ака, Кыргызстанга? Булар бир ай 10 күндөй болуп калды. Бир ай 10 күндөй. Пока ошо келгенден бери турду буларчы. Турду. Мен өзү кече келдим рейстен. Эттери жакшы экен, а, бирок, а? Ошо үйдө жем жеп турушту. Ден соолуктары жакшы. Ден соолуктары зың. Азыр бул жерде төртөө бар экен, а? Төртөө. Төртөө эле чыгабы же дагы чыгабы? Бир кулундуу бээ бар, анан кийин бир рабочий ат бар. Кулундуу бээ дагы бар. Экөөнү отдельно коюп. Мына ат жаныбар, мынакей, достор, көрүңүздөр. Ден соолуктары буюрса жакшы эле, жеп ичиштери дагы жакшыбы? Иштери жок. Тос, алчы. Достор, кана, бир казыктарын көрсөтүп коеюн, а? Жакшы, а, буюрса, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр жакшылап бир көрүңүздөр, айландырып дагы бир көрсөтүп коеюн. Мынакей, ат жаныбар, мынакей. Булар эми, Залкар ака, оптом баада болобу же бири биринен жалгыз жалгызбы, секин секин оптом, а? Айда бер, ака. Секин, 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 секин. Ат жаныбар, мынакей. А нары кулундуу бээңиз дагы келип калды го. Ооба. Аны да кошосузбу? Кошобуз, ооба. Кулундуу бээ бул канчанчы кулун эми? Биринчи кулун ошол. Биринчи кулун. Кулуну ургачы же эркек? Эркек. Бул өзү 3 жашар. Бул сал эртерээк туруп койду. Мунун каны кандай эми, бээнин? Буденовский. Буденский. Бунун эжесин дагы, өзүн дагы. Мына үчөө бир сарай. А, бир куру. Бул Ростовдо атагы чыккан бир сарайдан чыккан бээлер. Буну энчи кылабыз деп өзү кармап калып, өткөнгө эжесин да мындан чоңу да саткан да, 5 жашарлык. Могун кулун ургачы. Казакстанга кетти. Түшүнүктүү. Кулундун каны кандай, билесизби ошону? Кулун ошол бир ата булардын. Бир ата. Корозда жүргөн айгыр, бир эле айгыр. Кулун эркек дедиңиз, э? Кулун эркек. Эркек. Бул бээ башка баа болобу же? Бул бээнин баасы 250 миң сом. 250. Ооба, срочный мындай. Акция болуп кетти почти что. Акция. Ден соолуктары жакшы, а? Ден соолуктары өтө жакшы. Жеп ичиштери? Жеп ич мощный. Линиясы эме бир үч төрт эмесигече, поколениясыга чекти билем. Түшүнүктүү. Бул сарайга эми барып ишеничтүү жүргөн да, буюрса. Мурда дагы алып келип жүргөн эмелер бар. Жакшы. Бул дагы ошол сарай. Бул дагы ошол сарай. Так, ошондо эми булардын биринчи жашын кандай дедиңиз эле? Полторашка булар баардыгы. 1,5 жаш. Төрт тай, полторашка. Төртөө тең 1,5 жаштан. Ооба. Түшүнүктүү. Эми мынау 1,5 жашта буларды канчадан дейсиң эми бааларына? Булардын баасын 170 миң сомдон кем. 70 000. Ооба. Кеми жакшы эле сүйлөшүү болот. Сүйлөшүүлөр болот. Мен эртең среда күнү кайтып кетишим керек өзүмчү жолго. Россияга? Эмеге, Европага кетишим. Европага. Жакшы, түшүнүктүү. Ошого азыр. Кабактарын да бир көрсөтүп коеюн, ага. Жаныбар. Түшүнүктүү. Тайлар өтө таза. Таза экен, ооба, эттери да жакшы. Вообще мощный нерсе. Мынакей, тору. Туура. Болду. Болду. Кой бер. Жаныбар. Болду. Залкар ака. Болду, ака, соодаңызды берсин анда, буюрса. Базардын берсин эми булардын. Мына ушунун арт жагында бирөөсү ак экен, а? Ооба. Бирөөсү ак экен. Жаныбар. Мынакей, туугандар, Кайра Агач айылында, Белдин Кайра Агач айылында мына ушундай кулундуу бээ, анан бул жакта төрт өспүрүм, 1,5 жаштагы өспүрүмдөр мына Залкар акадан сатууга чыкты. Буюрса, байланышыңыздар, Залкар аканын номерин мен сиздерге мына калтырамын. Өзүңүздөр соодалашып көрсөңүздөр болот. Болду, Залкар ака, соодаңызды берсин анда. Рахмат. Так, туугандар, кайрадан чыгарылышыбызды улантабыз. Залкар аканын мына өспүрүмдөрдөн кийинки буюрса мына ушундай дагы бир атууга сатууга чыгып аткан экен. Анан дагы артындагы мына ушул Mazda машинасы дагы сатылат экен. Залкар ака, эми мына ат боюнча маалымат бере бересиз. Кара ат, жашы боюнча? Жашы боюнча 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Өзүбүздүн кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Рабочий. Рабочий. Айылдын улактарга жарайт. Улактарга үйрөтүлгөн. Улакта жүргөн эле. Айдын улактарга жарайт. Мунун боюн өлчөдүңүзбү? Боюн өлчөгөн жокмун, бою. Эми болжол менен. 155тин наркы да ушундай. 55тин нарагы. Ооба. Жеп ичиштери, ден соолуктары? Иштери жакшы, мына аркаларында тартышым бар. Болду. Мына, туугандар, мына көрүңүздөр сырткы аяктары, соорларыны. Болду. А, жаныбар. Казыктары жакшыбы, буюрса? Жакшы. Мына, туугандар, казыктарын бир көрүңүздөр. А, жакшы. Мынакей, Залкар ака мына ушундай караты дагы баягы өспүрүм, анан дагы бээлердин арасында сатууга чыгып атат. Эми буну кандай дейсиз баасына, тууган? Бунун Залкар ака? баасыны акция кылабыз да. Акция. 110 000 сом кеми бар. 110 000 сом. 110 Кеми 000 бар. сом кеми бар, даяр, готовый. Даяр. Ооба. Ишеничтүү эле, а, буюрса? Ишеничтүү. Ишеничтүү. Жок болсо кайтып алып келсе, үйдө мына ушул үй меники, алып келсе ала берем аны. Болду, түшүнүктүү. Туугандар, мынакей, баасыны 110 000 жакын дейт. Сүйлөшөсүздөр буюрса. Залкар ака, соодаңызды берсин анда. Рахмат, мына машинаны эми кой. А, мынакей, анын артынан эле сразу эле мына Мазда. Принимай. Так, регион 08. Мунун ошондо учету 08 болсо, кандай кылабыз оформление болсо эгерде? Оформлениеси мен өзүмдүн эле бир жакын эле укам атат. Таанышты эле, а? Ооба, мен өзүм кечээ эле эстен келатып, Беларусиядан өзүм алып келдим. Жакшы. Беларусиядагы видеолор дагы бар менде. Мунун жылы канча эми? Жылы 99. 99. 99. 1.8. Объем 1.8, коробка механика. Канча уступка бунун? 5. Так, төрт стеклоподъемник, туугандар, көрүңүздөр. Руль биякта, панелдерин көрүңүздөр, эч баягындай жыртылган царапина, баягындай жерлери жок. Коробка механика, дагы бир жолу айта кетели. Арт жактарын да мен сиздерге бир сыйра көрсөтө кетейин. Так, арт жактарында дагы электро көтөргүч, мына артында бир сыйра көрүңүздөр. Бунун эми, Залкар ака, Ооба. баасын кандай дейсиз эми? Бунун баасы дагы арзан э. Мотор, коробка, ходовой? Зың. Баары жакшы, а? Кечээ Бишкектен ушул жерге чейин өзүм айдап келдим. Өзүңүз айдап келдиңиз. Арт жактары да кеңири болот экен, туугандар. Ооба, мына төрт Бул эме, үч сиденье да. Үчүнчү ряд мынау да? Жок, бул үчүнчү ряд эмес, бул запас. Запас эле, а? Бияктар. Түшүнүктүү. Дөңгөлөктөрү кандай болуп калды? Төртөө да зимний. Зимний, а, зимний. Мына өзүнүн куюлма дискалары менен жакшы. Баасын канча дедиңиз, дагы бир жолу айтың. 250 000 сом. 250 000 сом, туугандар, мына көрүңүздөр, 250 000 сом. Болду, Залкар ака, соодаңызды берсин анда. Мынакей, туугандар, Мазда ушул кошулуп сатылып атат ушунда.